Бакытжан, баягы убакыттан пайдаланып, мына Мирлан Исхакбекович өзү келип калыптыр. Ушул сизге бир суроом бар эле. Талас областында, Талас шаарында, Токойдун жээгинде Интурист деген бир мейманкана бар эле бизде. Бар эле деген себеби, 21-жылга чейин ушул мейманкана иштеп, өзүнүн кызматын көрсөтүп келгенде, азыркы акыбалы абдан мындай оор акыбал болуп атат да. Ушул сиздердин балансыңыздарбы же кимдин балансыңыздарда бул? Рахмат сурооңузга, урматтуу Бактыбек мырза. Бул биздин баланста болуп келген ГП Интурист мейманканасы катары. Областтык жетекчиликтин кайрылуусунун негизинде биз өткөрүп бергенбиз, Талас областынын губернатору өткөрүп бергенбиз. Бүгүнкү күндө ошол ГП Интуристти ликвидация маселеси гана калды. Ликвидация кылганда кандай, бул жеке менчикке өтөбү же кандай болот? Жок, ГП катары ликвидация болот, ал эми мүлк толугу бойдон областтык мамлекеттик администрацияга өтөт. Ошол өзүнүн каражатынан оңдоп, түздөү иштерин жүргүзөт. Рахмат.